дүнөсү ополтоодо кыргыз элинин астында аткандардын аркасында приказ бергендин буйрук бергендин аркасында ийминди ушу Бакиев турат, ошонун семьясы турат. Ошонун аркасы эле мына ошол күндү 87 киши курман болгон. 500'ke yakın kişi jarakat algan. Mına jarakat alganlar şerde yürüşöt bar. Mına ökülder bar bugün köy kele albay kaldı. Desoluna baylaştı. Ökülder bugün kel şerge oturup kayırlı kulu atabız. Biz hurmattuu prezidentke kayırlabız. Hurmattuu prezident Bakiyev Kırgızstanga kelbeş kerek kelse sot nizam çekinde jooп berip сразу зонага кириш керек, түрмөгө кириш керек. Эч качан акталбаш керек. Кошалиевдин өзүн барып анын да анын эмесин карап көрүш керек. Ал кандай моралдык укугу бар ошо Кошалиевдин барып ушундай Бакиевди актаганга аракет кылганга журналистик же бул логикага келбей атат да, биз түшүнбөй атабыз. Ошон үчүн биз эме Садыр Нургожоевичтен суранабыз, что Бакиевди жоопко тартылсын, эч качан акталбасын. Кыргызстанды жеп ичкен президенттер эч качан акталбаш керек, лекцияда окубаш керек. Урматтуу агайын туугандар, негизинде эле мен Кадыр Кошалиев эмнеде турган энелердин балдарын кайтарып бер, өлгөндөрдү тилтип бер, жаракаттардын кайра жараларын ордуна келтирип бер, анан алып келе бер актап. Сизге Кадыр мырза эч ким моралдык да, адамдык да укук берген эмес. Бул элдин укугу, элдин чечими болуш керек. Siz aların hatta söylüyorsunuz, aklınızda, okulunuzda yok. Anan, hurmatlu kurultaydın delegatları, ökülleri, buna körü alıkla, kimdi şaylağansınlar, kimdi kolda olsınlar, kimdi törağa kılgansınlar. Al, buzuku, eldi, buzup jatat. Hurmatlu Sadır Nurgajayış, bizden tınçtıktı, turuktuluktu, eldin birimdigin buzup jatkan adamdı, koltuğunda kotup taşı var, жаныңызда жүрөт сайрап. Бирок ошол эле мезгилде ал бузуку. Ушул жака көңүл буруп койсоңуздар, мына жерге келгендер Кыргызстандын өкүлдөрү гана келди. А эгерде өкүлдөр эмес эртең өздөрү келсе эмне кылабыз? Же алардын укугу акыбыз жокпу? Качанга чейин биз тынчтабыз, токтотобуз, койгула, келбегиле тынчтык керек деп. Биз эч кимге тийишкен жокпуз. Биз эч жака жулунган жокпуз. Биз эч нерсе талап кылган жокпуз. Бизге тийишип жатат. Бизге тынчтык бербей жатат. Өлүп кеткен, шейит кеткендердин аркасынан акыра сөз айтырып, аларды наркоман, психолог деп эмне деген жаман сөздөр айтылып жатат? Качан эле Кыргызда өлгөндөр жөнүндө жаман сөз айтылчу эле? Жакшы сөз гана айтылчу, же эчтеке айтылчу эмес. Аларда бирөөдүн балдары, бирөөдүн күйөөлөрү, бирөөдүн атасы, апасы, бир тууган эле го. Бирөөдүн агасы, иниси эмес беле. Ошондуктан, урматтуу чогулгандар, биз бул кайрылууду бийлик төрөлдөрү, аткаминерлер бүгүн мамлекеттин тагдырын чечип тургандар эске алат деп ойлойбуз. Бардык нерсенин өзүнүн орду болуш керек. Чектен чыкканда биз да чектен чыгабыз анда. Мен ошо ооруп жатсам да бүгүн келдим. Барайынчы деп. Себеп дегенде массалык маалымат каражаттарында эмне деген гана кептер болуп атат. Себеби дегенде мына урматтуу журналисттер, мына силер бар, биз барбыз. Туура маалыматты так эч кандай мындай бурмалоо кылбай берип турсаңыздар деп мен суранар элем. Себеби мына биздин Кыргызстандагы тоноп саска батырган президент Акаев, президент Бакиевдер деп атпайбы? Булар президент эмес. Качкындар, тоногучтар, жегичтер. Эмне үчүн карапайым калктын баласы бирин азыкке урдаса ал түрмөдө болуш керек? Эмне үчүн булар үчүн граница ачык? Эмне үчүн булар үчүн ар кайсы жерде шапар тээп жүргөнгө уруксат? Мен ушуга таң калам. Ошондуктан мен ушул түз эфирден пайдаланып Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровко кайрылар элем. Айланай Садыр иним, элдин башында турган ата ар дайым эл менен болсун. Ошондуктан мына келип аткан президенттерди мамлекеттин ичине киргизбеңиз. Мамлекетибиз тынччылыкты, бакубатчылыкты, теңчиликти каалаган эл. Ошондуктан эгерде булар дагы болсо карапайым элдин кыжырына тийсе, карапайым элди биз
токтотууга алыбыз да келбейт. Чамабыз да келбей калат. Ошондуктан буларга эгер де кирсе, буларга түрмө гана, түрмөгө гана алып барыңыз. Түрмөгө гана жаткысыңыз. Рахмат. Урматтуу болбосо таш бараңга алгыла. Урматтуу масал маалымат өкүлдөрү айтып кетчү нерсе, мен кыргыз элине кайрылат элем. Кадыр кошочкон бузуктун сөзүн укпагыла. Толкуагыла. Туура эмес жакка кетпегиле. Бизге тынчтык керек, туруктуулук керек. Бирок мындай бузукларды эрчибегиле. Булар элди бузуп жатат. Элди тең экке бөлүп атат. Аныкы муныкы кылып ошол жакка жол бербегиле деп кайрылат элем да. Бул жакшылыкка барбайт. Эзе КТРКга дагы ошол жүрүш болот деп эле уюштурулбай калды. Биз мыйзамды сыйлайбыз. КТРК бул мамлекет кайтарылган объект, ошого байланыштуу ал жакка барбайбыз. Бирок ошол КТР мамлекет тенек алдын башчылары, башкаруучулар ушундай туура жыйынтык чыгарат деп үмүт кылабыз да. Биз мыйзамды бузбайбыз. Мыйзам чегинде жатып барабыз. Бирок өз укугубузду коргойбуз. Акыбыз бар мыйзам чегинде. Мына карап көргүлө, урматтуу журналисттер. Бир нече ай болду, бир нече жыл болмай, жыл айланып атат да. Муну карапайым эле жерде турган эл кайсы маалда чыкты? Чыккан жок эч жака. Бирөө да ушул жерге басып келген жок. Мен түздөн түз бийликке кайрылар элем. Мына келишет элди будуң чаң кылып, мына жамгырга карабай мына эл ушуларга бир бийликке кайрылуу кылалы, бийликти тактайлы деп гана келдик. Болбосо Москвада Москвада жата берсин, Минскиде Минскиде жата берсин. Элди будуң чаң кылбасынчы. Бизге андай будуң чаңдын кереги жок. Эгерде келип биз келе атабыз деп телефондо жүрүшөт. Келсин, биз алар менен учурашалы. Кой союп тозуп алалы анда. Таш менен, таш менен. Ошондуктан урматтуу бийликтеги өкүлдөр муну карапайым элдин ой пикирин мындай маданияттуу жагынан бир көңүлгө алып койсоңуздар, биз сиздерден шуну гана өтүнөбүз. Рахмат. Мен бакыткан жок. Но мен айтайын, мынакей биз кайсыл турабыз. Ушул жерде биринчи томолонуп жүргөн баланын нереси кете элек. Ушул жерде томолонуп кан жутуп канча деген бала калды. Ушунун арты менен жарадар болуп канча деген балдар өлдү. Канча дегендер бүгүн ата бейитте жатат. Бийлик өз тагдырын бүгүн чечет. Ал биздин же башканын же Бакиевдин тагдырын чечпейт. Азыркы кабыл алган чечим менен өзүнүн тагдырын чечет. Себеби деген арбак кой бербейт. Ата энелердин күйүтү керек болсо ачык эле айталык, ошондо жарадар болгон, жарадар болсо дагы мына газ жуткан биздин ден соолуктар бүтүп жакшы болбой жүрүп атат. Ал балдардын артынан канча кетти? 100 ашык киши кетти. Эгерде Садыр мырза ошол нерсеге бүт баарына жооп берем десе, анда мойнуна алсын. Эл алдында кандай жооп бере алат? Кантип чыгып сүйлөй алат? Бүгүн бийлик, азыр ачык эле айтайын, бийлик үч буттап турган жок. Бир буттагы турган пирамида болуп атат. Орто Азиядан качан кыргыздын пирамидасы тоң коюп калат экен деп карап атат. Ошондуктан ушул пирамиданы оодарып бекитип ала турган болсок, артыңарды ойлогула. Бүгүн ата энелердин баягы иште күйүтү кеткен жок. Дагы келсе келишсин, анда камакка алынсын. Мына заочно өмүр бою кесилген адамдар болуп турабы? 30 эмес, пожизненно кеткен. Пожизненно. Неме чечимдер бар? Келишсин, камакка алынсын. Ошо пожизненный өмүрүн өтсүн. Актана алабы? Актала алышсын өздөрү. Но мен ойлойм, кече ушул жерде суу болуп төгүлүп аткан кан актап бере албайт эч кимди. Анткени кандын жыты бүгүн да кете элек. Мына ушул жерде жарадар болгон, балдарын жоготкон, бир туугандарын жоготкон, ушул жерде томолонуп кетип аткан элдин, жаш балдардын, могу жерге мөрт кеткен балдардын элеси кете элек дагы. Ошондуктан мен ойлойм, бийлик бүгүн бутунат туруш үчүн алды артын ойлоп, элдин келечегин ойлоп, саясий жана экономикалык кырдаалды эске алыш керек. Жок, бизге только өз үстүбүз ыкшылып келет десе, анда ада ал өздөрүн тандаган тагдыры болот. Бүгүн бизге тынчшылык керек, экономикалык биримдик керек, элдин биримдиги керек. Мындай абалда эч кандай биримдик болбойт. Элдин жүрөгү дагы унут элек эч нерсени жана унутпайт деп ойлойм.
April batırları, April batırları gitti. Arttan gitti vatan. Sanal adamlar kaldı. Bırak April, April'in atını satıp çön doktörüne medal derdi götürgündür göp. Alardın oyu, atenelerdin kırız elin oyu emez. Hürmatlı jurnalistler. Az olsa gerek. Bölüp çavuşturup usuga yetkilip atan. Kosalyevke oksogon akmaktar. Kosalyevtin kurultayını başkarganga osu ayakta töründe spikeri bolup oturganga hiç kanday hukuku jok. Kosalyevtin kurultayının maksatı emne? Bakiyevti aktoo emes da. Bizde kurultayda bolgon duvandan çoğulgan kırgızdın menmen degen jigitleri çoğulup eldin göy-göyün aytıp çıkış kerek. Keçe Rahmatovna tabastık kurultaydı mücölörü Kosalyevti getip atat. Moraldık hukukuñar jok dep. Bunu koldosuñuz kerek. Bardık Kırgızstan'da, yerlerde kurultaydı mücölörü Kosalyevtin basot menen jok kılış kerek. KTR'den alış kerek. Anday ağlam sırları degen peredaçanı mındai jol menen alıp barbayt. Bul başkaça kete turgan nuktağı peredaça özü. Osonduktan üçüncü güçtörüge aytıp koyoldu. Eldi 2-2'den bölüp çavuşturup bütüp kelatkan jaranı tırmap, çukup kayra iskra çaspagla. Bakiyev gelse ordu türmede kamalsın. Kamalsın. Kırgızstan'dı itip jep bülündürüp sat jüzerdi satıp bolgon ziyandı geltirgen bizdin prezidentlerdi bugünkünü koldop kırgız mamleketi kırgız eli hiç kaçan andayga jol berbeşiñiz kerek. Kırgızlar buga turuşuñuz kerek. Aprel eldin revolüsyasında kaza bolgon merde meken şehittin bir tugandarı jubayları atenesi turat. Baldarı. Baldarı turat. Kancı tutturuşat. Bugünkü bütüp keletkan jaranı tırmap kayra oygotup atışat. Jarakat algan baldar turat. 7 aprelde 87 bala kaza bolso. Bugünkünde jarakat algan baldardın arasından 13 yıldın içinde 60'dan aşuu bala kaza boldu. Bizdin artıbızda da el bar. Baldarıbız bar, tuugandarıbız bar. Hiç kaçan Bakiyevke uşokşok kankorlorga jol berbeyiz. Üçüncü güçler bul jönde oylonbogula. Alıp kelesiñer, kamagıla. Biz ошол. Айта турган. Мен бир толуктап коёюнчу. Мынакем жерде карапайым эл, мына айтып кетти, Апрель батырлары. Жарадар өлгөн балдардын ата-энелери, бир туугандары турат. Мен мына биздин аксакалдарга кайрылар элем. Аксакалдар ушул нерсени биринчи очередь алып чыгыш керек эле. Айланайын мамлекеттин жетекчиси, мамлекет башчысы мынагы жерде келген акай Бакиевтер туура эмес кылган. O akılda bunlar getken ele, tanogun ele, can çıkan ele. Dep bir de aksakalıbız şu günde. Yün salgan yok. Alarga kaysı vak gerek. Alarga mana zor deni tapşırgan günü. Batır berse, medal der berse o şol günü gana gelip, o şörde sıyıp ikilin gana alıp gete örmey. Yok. Bizde aksakallar buna hazır. Buna biz bol kaldık. Biz bol kaldık. Akıl sözde aytpasan, aksakalın ne payda dey. Biz berge gelip kıykıralı. Ekrandan görünölü. Ekrandan minteli dep. Yoksa zvezda balalı dep gelgen yok mu sayınan ayındar? Mınogu jer tuygu aladı jürek. Ertenki bizdin bolochoktogu baldarıbız, neberelerimiz. Mına çöre görgendir bar. Oşolordun keleçegi ne olot degen. Oy menen келип атабыз. Ошондуктан мынагы кайрылып кетем. Биздин аксакалдар эсиңер барда чогулуп туруп өкмөткө киресиңерби? Биздин мамлекеттик башчыга киресиңерби? Тез аранын ичинде мынагы эки шылуунду токтотууга жардам кылгыла. Урматтуу журналисттер, биз эмне сиздерге чоң рахмат бүгүн келип ошону көңүл буруп бизден интервью алганыңарда. Ушу коомчулукка таза так жеткизет деп биз ойлойбуз. Сиздерге рахмат. Келип берген биздин мына жигиттерибизге, апаларыбызга, жерлерибизге, карындаштарыбызга баардыгына рахмат айтабыз. Ушу жерден жаңгыр жаап атат, тарай эле. Баарын кыргыз элине тынччылык, аман эсен бололу. Ошо жаңгырда өлчү. Жаңгы бекер жаган жок, өлчү белгидей. Буда көз жашын төгүп атат. Өзү белги. Көз жашын төгүп атат. Жараткан эмес. Арбактар ийлеп атат. Баарыңыздарга ден соолук, ишиңиздерде ийгилик. Элибизге тынччылык болсун. А ким жооп берет? Ал Кыргызстан байрагын көтөргөн мыкты жигит болгон. Керек болсо баатыр болгон.
Бактияр Жээнбек Москвада миңден кыргыз балдарын үйлөрүн баккан, адам мыкты жигит болгон. Аларга ким жооп берет? Геннадий Павлюк. Ал мыкты журналист болгон. Ал чындыкты жазган. Аларга ким жооп берет? Сатыбай берген. Сатыбай келип берген. Садыркулов. Садыркулов келет. Мен чоккансызда ал коомдук ишмер, мамлекет ишмер болгон. Өтө күчтүү инсан болгон. Кыргыз мамлекет түптөлөгө эң чоң салымышкан инсандардын бири болгон. Айта берсек, буйрутма өлтүрүлгөн адамдардын саны бир топ. Алардын жакындары да, алардын туугандары да, аларды да колдогон эли болгон, ээ дагы да бар. Аларга ким жооп берет? Эгерде анын баласы акылдуу, сулуу экен да калган элин барын деп маскарапас келесобу? Ошондуктан урматтуу агай туугандар, бар нерсеге күн бардыска бирдей тиет. Аялды эч ким төлөктө эмес. Мыйзам бардыска бирдей болуш керек. Анда барыбыз бирдей жооп берели мыйзам алдында. Ушул жагын эске алсаңыздар деп мен өкмөт элем да. Анан урматтуу массалык маалымат өкүлдөрү, сиздердиге дагы учурдан пайдаланып, ушул аба ырайына жаан жагына карабастан келгендерге чоң рахмат. Калың журтка, кыргыз элине туура жеткирип коюңуздарды биз өтүнөт элек. Рахмат. Каза болбосо баарыбыз келгенде тосуп алайлы таш менен аэропорттон. Келем жараткандан суранабыз. 500 журтубуз аман болсун. 500ге тынчылык болсун. Ушул ынтымакта бололу, дайыма ушул жакшылыкта жүрөлү, шейит кеткендердин баардыгына ушул жараткандан суранабыз, бериштен орун бере көр депчи. Биздин каркышыбыз тилек эмес, баары батийикке тийсин. Элден канын төккөн киши эч качан жыргабайт, тукуму да жыргабайт. Ошон үчүн элибизде ынтымак болсун, аман эсен бололу. Баарыңыздарга ден соолук каалайм. Кыргызстан өнүгүп өсө берсин. Амин. Амин. Таш караңга тосуп алайлы, келсе таш караңга тосуп алайлы. Элбеле кой.